Salam, salam. Kutman Dutan, Kutman Dutan. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kandaysız, kandaysız. Men jakşı jatam, men jakşı jatam. Anda kandaysın? Anda kandaysın? Men da jakşı. Men da jakşı. Rahmat sağa. Rahmat sağa. Ey dostum. Ey dostum. Kayırlı geç. Kayırlı geç. Kaysı yerden bolasın? Кайсы жерден болосуң? Германиядан. Германиядан. Сиз эмне кылганды жакшы көрөсүз? Сиз эмне кылганды жакшы көрөсүз? Мен достор менен баарласам, сууда сүзгөндү жакшы көрөм, киного барам. Мен достор менен баарлашам, сууда сүзгөндү жакшы көрөм, киного барам. Siz Kırgızca bilesiz mi? Siz Kırgızca bilesiz mi? Bilbeyim. Bilbeyim. Biraz kana. Biraz kana. Jaңы Kırgızca sülögöndü üyrönüp jatam. Jaңы Kırgızca sülögöndü üyrönüp jatam. Siz kança jaştasız? Siz kança yaştasız? Men 18'demin. Men 18'demin. Kırgızstan'da emnesi köbürök jagat? Kırgızstan'da emnesi köbürök jagat? Desertke emne jagat? Desertke emne jagat? Isımınız kim? Isımınız kim? Менин атым, менин атым, мен кыргызмын, мен кыргызмын. Жарайт, жарайт. Өтүнөмүн, өтүнөмүн. Кофе сураныч, кофе сураныч. Ия, кайра айтыңыз. Ия, кайра айтсаңыз. Жайыраак сүйлөңүзчү. Жайыраак сүйлөңүзчү. Мен түшүнгөн жокмун. Мен түшүнгөн жокмун. Сураныч, бул жерге жазыңыз. Сураныч, бул жерге жазыңыз. Түшүндүм. Түшүндүм. Албетте, арине. Албетте, арине. Чынбы? Балким. Чынбы? Балким. Мен каалайм. Мен каалайм. Сураныч, муну кантип кылсам болот? Сураныч, муну кантип кылсам болот? Муну алсам болобу? Муну алсам болобу? Терезени ачсам болобу? Терезени ачсам болобу? Менин жүгүмдү сактап бере аласызбы? Менин жүгүмдү сактап бере аласызбы? Бир мүнөт күтө туруңуз. Бир мүнөт күтө туруңуз. Ким качан кайда? Ким качан кайда? Эмне неге? Эмне неге? Кантип канча убакыт саат? Кантип канча убакыт саат? Канча сан канча саны? Канча сан канча саны?
Kaysı yol? Bu kaysı yer? Bu kaysı yer? Daratkana kaysı yerde? Daratkana kaysı yerde? Bu emniye? Bu emniye? Saat kança? Saat kança? Bugün tünü kala alasız mı? Bugün tünü kala alasız mı? Mağa duşu var bölmeu gerek. Mağa duşu var bölmeu gerek. Bir tün kança turat? Bir tüngö kança turat? Эртең мененки тамак камтылганбы? Эрте мененки тамак камтылганбы? Мага бөлмөнү көрсөтүңүз. Мага бөлмөнү көрсөтүңүз. Ысык суу жок. Ысык суу жок. Жакынкы станция кайда? Жакынкы станция кайда? Сураныч. Ал жак барганда мага кабарлаңыз. Сураныч. Ал жака барганда мага кабарлаңыз. Бул жерде сүрөткө тартсам болобу? Бул жерде сүрөткө тартсам болобу? Кечиресиз, бирок мени сүрөткө тартыңыз. Кечиресиз, бирок мени сүрөткө тартыңыз. Бул орун боспо? Бул орун боспо? Меню берип коесузбу? Меню берип коесузбу? Сураныч, текшериңиз. Сураныч, текшериңиз. Мен бул кредитте картаны колдоно аламбы? Мен бул кредитте картаны колдоно аламбы? Жардамга ач. Жардамга ач. Чык, полицияны чакыр. Чык, полицияны чакыр. Паспортумду жоготуп алдым. Паспортумду жоготуп алдым. Мен ооруп жатам. Мен ооруп жатам. Дарыгер чакырыңыз. Дарыгер чакырыңыз. Сени ушунчалык сагындым. Сени ушунчалык сагындым. Түнүңөр бейпил болсун. Түнүңөр бейпил болсун. Кош болуңуз. Кош болуңуз. Жакында көрүшкөнчө. Жакында көрүшкөнчө. Апаңа салам айт. Апаңа салам айт. Жаңы жылыңар менен. Жаңы жылыңар менен. Туулган күнүң менен. Туулган күнүң менен.